Айша радыяллаху анхадан риваят кылынган хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтат: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأه ويتتعتأ فيه وهو عليه شاق له أجران. الماهر Куранды мыкты окуган, аябай жакшы тажвид эрежелерине ылайык окуган киши ас-сафаратил кирамил барара менен бирге болот дейт. Кээ бир аалымдардын пикирине көрө, ас-сафаратил кирамил барара дегени мындан максат Аллахка жакын периштелер. Мындайча айтканда, Куранды жакшы окуган киши Аллахка жакын периштелер менен жолдош болот дегени. Ал эми кээ бир аалымдардын пикирине көрө, ас-сафаратил кирамил барарадан максат Аллахтын пайгамбарлары, элчилери деп айтылынат. Ал эми Куранды окуган кезде машакат тарткан жана Куранды аксап болсо дагы, эжелеп болсо дагы окуган кишинин ажыр сообу эки эсе дейт. Бирок мындан максат ас-сафаратул кирамил барара максат кылынбайт. Куранды чыныгы тажвид эрежелерине ылайык жакшы окуган кишинин даражасы баары бир бийик. Жана Куранды окуган кезде машакат тартып, кыйналып окуган киши. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мына ушул хадисте аябай сөздү сонун келтирип түшүндүрүп жатат. Деген сөздү арабтар да айтканга, кээ бир арабтар да айтканга кыйналып калат экен. Мына ушундай Куранды кыйналып, машакат тартып окуган кишинин сообу эки эсе экен. Мына ошондуктан Аллах Таала жиберген бул шарият бизди дайым Куран окууга жана мына ушул Аллахтын сөзү болгон Курани Каримге дайыма ой жүгүртүүгө бизди буйрат. Ошондуктан дайыма Куранды окуйлу. Аллаху алам.